Республиканын негизги убадаларынын бири 7% айыл чарба насыялары ишке ашырылды. Жеткиликтүү агрокредит мүмкүн экенине көптөр ишенген эмес. Биз сөзүбүзгө туруп, иш менен далилдедик. Коопсуз шаар долбоору өз кезегинде саясий себептерден улам жылдырылып келди. Саясий оюндарды токтотуп, олуттуу реформаларды жасоого мезгил жетти. Мамлекеттик ипотека программасы реалдуубу? Же шайлоо алдындагы популисттик убадабы? Мамлекеттик ипотека көп жыл кечигүү менен ишке ашты. Өлкөбүздө ар бир жаран жеке турак жайга ээ болушун биздин партия ар дайым айтып келген. Республика партиясы алдыга жол реформасынын программасын жарыялады. Биздин идеялар мезгилден алдыда болду. Биз өзгөрүүлөрдөн коркпойбуз. Биздин багыт алдыга жол. Биздин тарых бул 10 жылдык жеңиш. Республика партиясы. Биринчи байлык ден соолук. Ушул байлыгы менен 8 жылдан бери көрөшүп келе жаткан Дилярам Кундузова сиздерден жардам сурайт. Ал боор цирроз оорусуна кабылып, операцияга акчасы жетпей, айласы кетип жаткан учур. Боорукер күйүмдүү, колунда бар инсандарыбыз жардам берет деп үмүттөнүүдө. Мүмкүнчүлүгү бар мусулман бир туугандарыбыз колдоо көрсөтүүсүн өтүнөбүз. Мен ушинтип элиме жакшы болуп кетип, ушинтип менин пайдам тийсе деп тез бир-эки айда эле кан кусуп калдым. Жакшы адамдар көп. Ошондой 7 жылдан бери ушинтип ооруп келем. Азыр эми буга горшок тутамын, түнү менен апа турам дейт, белим ооруп атат дейт, башым дейт. Эми азыр канданам өлө арызыбыз өтө көбөйүп кетти. Бирөөгө мындай ооруну эч качан рабай көрбөйм да. Чимелге ham рабай көрбөйүнчү деп атам ушул. Мен вообще болбой калдым. Больница десе көнүм айнып турган болуп калды да. Бизи өлсөк көмө турганым ошо да. Башка эч кимим жок. Кызым ушул жакта мамдип жатат. Кандай сезилесизби? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Оорутам. Оорутасызбы? Кайрыңыз эмне болуп оорутасыз? Айтып берсеңиз? Кубатым жок, кан кусам. Тез бир-эки айда эле кан кусуп калдым. Башта жөн эле лечение алып чыкчы элем. Азыр болсо эми 2-3 айда эле кан кусуп ушинтип баса албай калдым. Тез эле реанимацияга түшүп ушинтип эле. Канча жыл болду ооруп жатканыңызга? 7 жыл болуп калды. 7 жылдан бери ооруп. 7 жылдан бeri ушинтип ооруп келем. Туруп отура аласызбы? Кичине мен жардамдашайын да. Я Bismillahirrahmanirrahim. Bu işi başta çok öyle. Şu больницадан çıkkandan keyin ушинтип işip ketти. Başta çok öyle de bu işin mesele. Çok öyle şu kan kusuğu öyle. Ушинтип эле чыкчы элем азыр чыксам мен үйгө неме болуп ошо больницада неме болуп ишип кетти ушул немелер. İçim көп кусуп, көп кыйналып калды да. Азыр болсо эми ичип атат. İçim. Не деген диагноз койду? Индияга деп айтышты. Айтып эле бул жакта эжебиз ошол жөнүндө да айтып бериңиз. Ошо врачтар Индияга барып ошо операция кылдырып келсең жакшы болуп кетет. Бул жакта Кыргызстанда кылмайт экен, э? Жок, Кыргызстанда кылбайт экен. Ошо Индияга барып операция. Канча акча кетет экен ал? 35 $35,000. Ошого элден бир аз жардам болсо дейсиз. Мусулман элимен кичине жардам сурайт элем. Ушу жардам берсе ушу мен да ушинтип элиме жакшы болуп кетип, ушинтип менин пайдам тийсе деп ойлойм. Жакшы болуп кетсем. Цирроз печень болуп ооруганына 8 жылча болуп калды. Мен Кундузова өлүм асканмын. 62-жылы туулганмын, Ишкебан айылында турамын. Ошо кызымны 8 жылдан бери карап келатам да.
жакшы болуп калат деп үмүт кыламын, кайра эле жатып калат. Ошентип жүрүп 8 жыл өтүптүр. 8 жылдын ичинде 4 жыл куспай жүрдү да. Ушу мынабы 4 жылдын ичинде уже кусушту баштады. Анан кийин айлабыз кетип, каяка барышын билбей, акыры Өзбекстан менен байланып, Өзбекстанга алып өттүк мунучу. 2 жолу алып барып, 2 жолу тамагыны варикоз бар экен, мынанча миңден төлөсүңөр дедиле, боптур деп барып аны кылдырып келдик. 2 жолу операция кылдырып келдим тамагынчы. Анан кийин мына 3-сүндө дагы, в общем, мынабы 1-2 айдын ичинде мына 3 жолу жатып чыктык мына кагаздары. Анан кийин буну азыр Шанаева Гүлжамал деген эжекен, врачыбыз, ошол айтты, Кундузова, бул кызымдын акыркы шансы, Индияга жол тартсаңар жакшы болот эле, элге кайрылгыла, жакшы адамдар көп. Ошондой. Анан кийин майли деп, анан кийин ошол кичине кечеден бери жүгүрүп жүрөм. Кызым ушул жатышы ушу мурун мындай эмес эле кызымчы. Кичине эштерге чыгып, жакшынан өзү таратышатып келчү эле. Азыр эми буга горшок тутамын, түнү менен апа турам дейт, белим ооруп атат дейт, башым дейт, башым аябай ооруп атат дейт. Ушинтип уйку жок, түнү менен уктабайт, башы көп ооруй турган болуп калды да азырчы. Анан ошо каны кече кусканда акыркы немеси 37 экен эле, канычы. Анан кийин бир канды куйдук, арка пешөөнөн сийдигинен кете берди да. Куйган кандарыбыз ошондой сийдиги менен арка пешөөнөн кете берди. Эми азыр кандан өлө карызыбыз өтө көбөйүп кетти. Оны өлүп кетсин дедик, эми бир бала эптеп, бир бала эл журт бар, олар булар чалып барып кан тапшырабыз дейишип атат. Эми мына азыр мындан коркушуп эч ким бара албайт да. Эми ушу биздин кайрылуубуз ушу кызымыз жакшына кылып, 2 баласы бар. Gödak, ekö, эми биринчи чоңу 3-чү класс, мына кызы 1-чи класска барды быйыл. Ошолардын күнү күчүн көрсө, өзү үйлөсө, мага орун салбаса, 8 жылдан бери ушунун аркасынан күгөдүм мен дагычы. Ошонго ушу өзүн өзү эптесе, ушу балдарын өзү жайласа деп үмүтүм ушул. Эл журттан кайрылборум. Ушу эл экен, элчилик экен, журтчулук экен. Ушу элибиз аман болсо, ушу узакта жүргөн балдарым тынч болсо, бизге кичине болсо дагы салымын косса, 30 миң, 40 миң долларды, 35 миң, 40 миң доллар экен да Индиягачы. Биздин ого дараматым калбады. Мына кече дагы бир күн 3 жолу реанимацияда жатып чыктык. 15 күн реанимацияда болдук балам. Ошонун ичинде аябай чоң суммада пул кетти. Ого кайрылдым, буга кайрылдым, бечаралар апарып берип атышты. Ошондой болсо дагы баары бир жетишсиздик болду да. Өтө бунун дарылары өтө кымбат экен. Бир ошо тамагын тиктирип неме кылып чыккандан кийин эле 15 миң сомдук дары жазылды. Буну азыр 20 миңге тиктирдим тамагынчы дагы. Мына азыр варикозун байлаттым, 7 варикоз кан деди, уюп калыптыр деди, ошону байлабасаңыз деди, дагы кан кусат дедиле. Майли деп ошо бирөөсүнөн кийин баягыны угуп жеткизип алып барды 20 миңге. Рахмат ошо балам аям тан жаны сак болсун. Балдарымдын арзуусун көрсүн. Ошентип эми жүрөм үмүт кылып, Кудай кааласа ушу кызым жакшы болуп кетсе, ушу адамдарга жардамы тийсе дейм да ушу кызымдын дагычы. Балдары эми ушу элдерге, силерге окшоп, эл журтка жардам бере турган балдар болуп чоңойсун. Баласынын аты Элмурат. Элге жардам берсин деп, элге ушу баласын Элмурат койгонбуз. Күйөө балам жардам берип атты, кайнатасы келип карап атты. Күйөө баламдын дагы апасы өтүп кетти да. Жакын арада өтүп кетти, апасы да өтүп кетти. Анан бул кызымды мен ояка 5-6 жыл болуп калды жөнөтпөй койгонум. Апаңгачы. Анан күйөө балам айттым, бирок менин кызым таштаба, 2 балам бар. Келип жардам бергин десем, бечара келип жардам берип кетет. Эми азыр элдин малын алган үчүн мына кызым таркатып, тезирээк таркатып мага жардам бербейби, же бербейсиңби? Достчулар жаргаларыңайым айт, мага жардам берсин дегенден бечара күйөө балам ошо малдарын неме кылып, таап тутуп, бир жерге топтоп, ушу алып келип таркатыш керек болуп атат да. Ошон үчүн күйөө балам азыр 5-6 күндөн бери ошо папамда келип больницадан чыгарып коюп кетти.
Рахмат, ошо бала менен бактын берсин, ушу менен кошо карысын. Бирөөгө мындай ооруну эч качан рабай көрбөйм да. Чимелге ham рабай көрбөйүнчү деп атам ушу. Ушунча. Өзүңүздүн балаңыз жөнүндө айтып кетсеңиз, Менин балам 3 уул, кызым бар, 1 уулум бар эле. Ушу баламын кызым уулум менен бир жерге ишке кетип, Россияга бир неменин колуна барып калып, ол менен кичине тил табыша албай калганбы билбейм. Анан апарып о баламды да ушу эшикте калып, 60 градус суукта өпкөсүн алдырып, 1,5 ай жатып, кайрадан дагы жөтөлүп, повторный туберкулезныйда жатат. Анан onu Кыргызстанда. Мынабы немеде, Арванскийде бурулганда туберкулезный бар го. Экинчи автобаздан бурулган жерде. Ошол жерде балам жатат. Азыр кожайыным барат, мен жүрөгүм бет деп айтат балам. Мен вообще болбой калдым. Больница десе көнүм айнып турган болуп калды да. Баламды бара албайм. Толку аялы барат, күйөөм барат. Мен бара алышка дедим, такатым жок дедим. Мен ушул кызды эле эптеп карап турайынчы дедим. Барып айтса 8 ай жатат дептир. Режим 8 ай. Ошо өпкөсүнүн жарымы уже не болгон билбейм. Мага айтышпай атат, жашырбай атпайбы, айтып атат да, ошо кожайын кишинин өпкөсү шамалдаптыр деп коет атат. Мен айттым, мындай узак жатыш керек эмес го. 8 ай. Жакшы сөз эмес да, эми 8 ай. Ого да тамак аш керек экен апарып. Үйдөн кичине эптеп-септеп апарып, деле көнүм көтөрүп келип атат кожайыным, келиним барып, бечара ошентип атат эми. Алла шифасын берсин, балам эми 2 баласы бар. Балдар, мен ошо кичигим кенжем ошо бала. Бизи өлсөк көмө турганым ошо да, башка эч ким жок. Көп түкүрсө көл болот демекчи Дилярам Кундузова ар бириңиздердин жардамыңыздарга муктаж. Урматтуу кайрымдуу момун мусулман бир туугандар, жардам берүү үчүн төмөнкү банктык эсептерде калтырабыз.